Достор, мына Тынардын ошол беш кашканын шериги экен Польшанын. Бул дагы Европа аттын бээнин баласы экен, достор. Беш кашказы менен бир аттын балдары экен, достор. Мунун жашы канча, Тынар? 1,5 жашар бул, э? Бунусу беркисинен, беш кашказынан 3 айлык чоң экен. Мунун да энеси менен жүргөн видеосу барбы? Бар, баардыгыныкы бар. Далил менен, э? Далил менен. Көкүрөктөрүн, буттарын көрүп коелу, достор. Ден соолугу чипчеши жакшы, Тынарбек, э? Бунун боюн өлчөгөнсүңбү? Бул 1,56 ушундай чыгат. 1,56, э? Басып койчу жетелеп. 1,56 экен, достор. Ойноп кыракчылык экен. Мунун да атасынын, энеси менен жүргөн видеолорун кошобуз, достор. Буттары ден соолугуна, ичип жейишине буюрса, достор, жооп экен. Тынар, бунусунун баасы канча? Бул 350 000. 350 000. Кеми болобу? Кеми болот. 350 000 кеми бар экен, достор. Булардын өздөрүнүн паспорттору жок, э? Өздөрүнүкү жок. Атасыныкы бар, энесиники да бар. Ата энесинин паспорттору бар экен, достор, өздөрүнүкү жок экен. Кош-Төбөдө турат, достор, Аксынын Кош-Төбө деген жеринде турат. Ушул жака келип көрөсүңөр жакса, доставкалар кылып берет экен. Буту колуна, жеп ичкенине буюрса жооп экен. Баазы айтылды, достор. Кыргызстан, жети областка, коңшу өлкөлөргө баардык жака доставкалар болот экен. Туяктары да баары тик туяк, арткы эки буту ак экен. Буттарында мына шишкен буба жерлери жок. Ден соолугу буюрса таза экен, достор.